Hem tireşe mal kişi özü cevap verse gerek, hem de sebepten anday derse gerek var. Bir tünde kızmattan alınan Ziyadin Jamaldinov oblustu 2021 yılın iyul ayından beri jetektep kele jatkan. Jamaldinov'tun kızmattan getişine ülkü başçısı tarafından tüzülgön atayın komissiyanın jıyıntığı negiz bolgon. Anda prezidentin ökülünün işmerdüülügünde mıyzam buzu faktlar anıktalıp, öz milletlerin talaptagıday atkarbagandığı belgilengen. Ziyadin Jamaldinov'tu buga çeyin Jogorku Kengiştin deputattarı sındап, korrupsiyaga айыпташкан болчу. Prezidentin ökülü болуп турганда туугандары айыл чарба жерлерин менчиктештирген маалыматтар жана телефондогу сүйлөшүүсү социалдық тармақтарға тарап кеткен еле. Егер де кімге кім жазып, ішті үстінде қаттуу айтып көңілді ортқан болсам, жаман жақсы айтқан болса, мен кешірім сұраймын. Анам азыркы жаңы шайланып отқан Елшібек Нұржадыевичқа игіліктерді қалайбыз. Бұл жерде іштеп отқан барлық коллектив меніңше сіздерге, сізге жақсы İnşallah bari belirtti geldi. Ümitim çoğun. Облыс башчысынын биринчи орун басары Данияр Жаныкулов жана Карасуу районунун акими Турусбек Ногоев дагы кызматтан кетти. Учурда атка минерлерге тиешеси бар делип интернетке тараган тасма боюнча укук коргоо органдары иликтөөгө алганы белгилүү болду. Кызматынан алынган Жаныкулов видео байкоодогу учурлар атайын монтаждалганын айтып, мыйзам алдында жооп берүүгө даяр экенин билдирди. Учурда атка минерден буга чейинки ишмердүүлүгүн облустук прокуратура иликтей турганын көзөмөл органы кабарлаган. Ооба, камеранын бардыгы ал өзүбүз койгонбуз, өзүбүздүн коопсуздугу үчүн. Анан эми ал камераларды техникалык жактан эми ушул өкүлчүлүктүн баягы жалпы желесине байланган интернет желесине. Анан эми ал жерди кандай кылып бузуп кирет, кандай кылат, кайрдан көрөт, аны эми элдин бардыгы билет. Бирде авир ачыла турганда эч нерсе иш жок. Эми сизде ушундай авир ачыла турганда эч нерсе иш болгон жок. Эми ага ар ким айтып атпайбы, өзүнүн авирин алдында өзү жооп берет буюрса. Ал жерден ким айтты ал жер маселеси боюнча? Ошо видеодон мисалы негизинде эмне себеп болду? Жумуштан кетип кеттиңиз? Эми биздин кызмат бул саясий кызмат да. Чечим кабыл алынды, биз чечимге баш ийиш керек. Болду. Видеого эмне деп көрүп турасыз? Видео боюнча видеону көрдү. Бир жыл мурун болгон окуя болчу. Ал жерде арыз жазылган, конвертинде тоголок кат. Мындайча кыргызча айткандачы. Облыстагы президенттин өкүлү болуп жаңыдан Элчибек Жантаев дайындалды. Жаңы келген облыс башчысы министрлер кабинетинин төрага орун басары Бакыт Төрөбаев жалпы жамаатка тааныштырды. 50 жаштагы Элчибек Жантаев мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча агенттиктин директору болуп иштеп келген. Ага чейин өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлү Түп районунун акимдигин аркалаган. Элчибек Жантаев жетекчилик сунуш өлкө башчысы тарабынан түшкөнүн айтып, алдыдагы иш пландарын ачыктады. Эң алгач айтат элем, бүгүн ушул жер мунап Анабдан көңүл бурушубуз керек. Муну баягы бир чети мындай тез да жашашыбыз керек, ошол эле учурда өтө кылдат жасашыбыз керек. Бул бирөөнүн жерин бирөөгө басып берип коюш да мүмкүн мындай бир. Ошондуктан кадр саясаты мындан ары карай туура алып кетиш үчүн бизге жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүп бердик. Муну ошо резервден алып дайындап, албетте тарталганы бар, тартылбаганы бар. Эгерде буга чейин айрым бир акимдер жанагындай тартиптик жаза колдонулган болсо, муну биз аны анализдейбиз. Бул бир тартиптик жаза алгандан кийин аны өзгөртүп кое тургандай мүмкүнчүлүгү бар, туурабы кээ бирлердин. Анын потенциалын мүмкүнчүлүгүн карап көрүшүбүз керек. А көбүрө кайра эле тарта албай атса, албетте ал мындай биз менен иштеше албайт, биз менен мындай бир артта калып баратса, жого баса албай атса дегендей. Биринчи орун басар менен акимдин кызматына кадрдык резервден дайындала турганын жаңы келген Элчибек Жантаев билдирди. Ал эми жумуштан кеткен жетекчилердин ишине укук коргоо органдары юридикалык баа бере турганын президенттик администрациядан кабарланган. Абдымалик Базарбаев, Исхак Туратбеков, Оштова.